Туугандар, ассалому алейкум. Мен машинам бузулуп, мына Вавилова 5, строение 5ке келип калдым, туугандар. Сиздерге да айтып кетейин. Меники суу көтөрүлүп кетти. Кондер жандырганда бүгүн күн ысык болбоду, 27 градус болуп. Радиатор толуп калыптыр. Анан өткөндө дагы видеороликтерде айтып аткам, ушул устакананы. А мен могу жүрөк түшүрөт го. Жаман корком да. Вавилова 5, строение 5, туугандар, азыр кирип көрсөтөмүн. Көбү адашып атыптыр. Вавилова 5, строение 5 десеңиздер, өзү эле ушул жерге чейин алып келет. Азыр воротадан кантип кирет, ошону айтып берем сиздерге. Мына жактан келесиздер, туугандар. Келгенде эле мына жака киресиздер. Мына жака кетип калгандар бар экен да. Мына жерде шашлычная деп турат. Анан шиномонтаж. Ушул жерден кире бересиздер, туугандар. Киргенде мына жерде охрана болот. Охрана каяка десе, 21 десеңиздер, кое берет. Он чыкпайт. Ушул жер, туугандар, майдын бир 5-6 түрү бар бул жердечи. Майдын бир 5-6 түрү бар экен. Могу Kia Rio, Solaris'терге 2000ден дейт. Ошол 3 фильтри менен, масляный, воздушный, салонный фильтрлерчи. Анан ошол Kia Optima, Solaris, Rio'лор бардыгына бир запчастын 70% бар дейт, туугандар, могу жердечи. Запчасттар, фильтрлер бардыгы бар. Анан бул жерде кичине эс алып отурганы, муздак суулар бардыгы бар экен. Ошондой, туугандар, жолду көрдүңүздөр. Келе бересиздер. Күн ысып атат, көбүнүн радиатор кайнап атат болуш керек. Мен дагы алмаштырып атам, Кудай буюрса. Мен кичине утечка болуп калган экен, радиатор башка эле коюн деп атам. Балдар өздөрү жууп берет бул жердечи. Наракта мойсам бар. Өздөрү барып бир жолу моторду дагы жуудурттум менчи. Ошондой. Мынаны алмаштырабыз. Экранда номерлерге чалып, барсам болобу деп келе бересиздер. Адрес ушул Вавилова 5, экранда турат, строение 5. А экинчиси болсо Авиаторов 13, строение 16. Внуково аэропортко жакын, туугандар. Ошол. Ушунчалык сасыйбы аял киши, ай. Биринчи заказ 18 минутада 391ге. Саат 11:30 болуп калды, 14 май. Майда болду, июнь. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, туугандар, достор. Чаап. Ишти баштадык, Кудай буюрса. Кечээ көчөдө бирөө жолугуп, эмне видео тартпай атасың дейт, тартып атам го десем, кеч чыгарып атасың дейт. Болот да ошо иштерди күндө десем, тез чыгарып туруп биз эрип калабыз дейт. А болду аке, эртең тартам дедим да. Ошондой. Ошого бүгүн тартып коеюн деп. Иш кандай болуп атат, чогуу көрөбүз, Кудай буюрса. Иш начар болуп атат дейт го, бирок Кудайга шүгүр дейли го. Ушунча ушундай болгондой болот да эми. Мунун арты дагы аяка чынбы? Ана трактор келип атат, айнек ача айтсам. Жаман сасык экен ана кыз, тобам сигарет чеге берип, бечара сигарет чытанып кетиптир. Линия коебуз. Ровно 11де чыктым почти. 11ге чейин 12 саат иштейт экенбиз да. Коэффициент бар экен. Пробка 6 балл дейт. Жаныңда ней центрде. Кеттик анда, туугандар. Кийинки заказга. Дейинсем, кийинки заказ жок, каяка кетебиз? Заказ ушундан кетебиз. Өткөн өкүнтөт айла барбы, өкүнгөндөн же табар пайда барбы? Күлкү менен шак менен таң аттырган, күлгүн жашай, күлгүн жаш, жалын жашай, жалын жаш. Кайда калдың, артта калдың. Ана кичинекей бала көрүнүп атат, ана. Жаман акылдуу экен, э. Молодец, бирок красавчик. Чоң мындай кишилер кылбаган нерсени кылды да. Местага жете элекмин да, дагы бар. Он ал жактан түшүрүшүм керек эле. Кичинекей бала айтып атат, энеси билбейт экен. Ал жактан азыр. Барсам, мына водитель бурула албай кыйналат, ал жак тар деп атпайбы. Ушул жерден биз түшүп кала берели, пешком кетебиз дейт. Ошо кичинекей бала, биринчи класска барабы, барбайбы, билбейм да, биринчи класс болушу мүмкүн. Жаман сүйлөйт экен, молодец. Бирок 25 мүнөттө келдим 748ге, бир бустер, бир кресло менен. Чоң кишилер айтпаганды ушу жаш бала айтты да. Бул водитель ал жака барса кыйналат дейт, базар жок. Бирок таң бердим, эркек экен да. Кеттик, жигер, өтүп кетейин. А кеттик кийинки заказга анда. Тартынбай бери карап күлчү жаным, бет кучактап жүзүмдөн сүйчү жаным, түбөлүк күнүм болуп жүрчү жаным, жүрчү жаным ай. Тартынбай бери карап күлчү жаным, бет кучактап жүзүмдөн сүйчү жаным, түбөлүк күнүм болуп жүрчү жаным, жүрчү жаным ай. Аралап жашый бердим, келесиң сен жаныма, сезимим уялымды сезилет мага гана, сезилет мага гана. Эй, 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 тартынбай бери карап күлчү жаным, бек кучакта. Дагы бир заказ алып келип калдым. Жакшы эле коэффициент менен берди эле, аз эсептегендей да. 42 минутта 982 рубль. Канча берди? 1000 рубль берип койду, молодец. Отрадный жака келип калдым. Отрадный бул жактан эми немеге чыгарып жүрсө болду? Мытышыга. Мытышы мен жакшы көрчү эле Медведково, Мыты, Отрадныйдан Мытыша дейт го. Анан, туугандар, жакшы таксопарк издегендерге таксопарк KG08. Дайым эле айтып келем, туугандар, парктын комиссиясы 2%. Паркта ай сайын розыгрыштар болот, кошулуп иштесеңер болот. Июнь айына 200 доллар коюлган биринчи орунда, биринчи орунга экиге 100 доллар, үчкө видеорегистратор коюлган. Кудай буюрса, июль айынан дагы жакшы жакшы розыгрыш болот, жакшы акчалай белектер коюлат же телефон коюлат. Паркка кошулуп иштесеңиздер болот. Ал ай сайын, ар ай сайын этот аш болот, туугандар. Парктын жааматы чогулат, биз менен чогуу иштесеңиздер болот. Ушул номерлерге жазып, кошулуп улантсаңар болот. Так, берет экен го нормальный заказ, жаман эмес. 42 минутага 1267, 94 рубль күтүп коюпмун да. 6 минутага 94 рубль, жакшы. Ушу мен бензин түндөсү үйгө кирип кетип, бензин куйбасам, күндүзү бензин куйган жаман жаман көрөм да. Кечээ иштеген жокмун да. 115 километрге жете турган бензин калды. Анан ал жерде Татнефть бар. Бауманский метро тарапка келип калдым. Бауманскийге заправка кылып алайлы, анан улантабыз ишти. Саат 2:30 болуп калды. Бензин куя алайынчы, кечке чейин жеткичекти. Кечки маалда толтуруп коебуз. 2,5 миң иштеп коюпбуз төрт заказ менен. Шүгүр, иш болуп атат, жаман эмес. Иштеген иштейт, уктаган уктайт, туурабы? Ох, молодец. Ушуну туура айттың, э? Туппа туура. Туура айттым, аке. Бешке бешти кошсоң да канча? Бешке бешти кошсоң алты болот. Алты, молодец. Алты. Клиент менен кетип атам, суу көтөрүлүп атат, байкап атасыңар. А дагы бир палочка болуп түшүп калганы, кондер өчүргөндөн кийин Садовойдо. Азыркы видеону көрдүңөр да, туугандар, эмне болгонун. Мына заказ жабып коеюнчу биринчи. 59 минутта дейт, 17 минутта көрсөткөн клиент чыккандачы. 59 минутада 597ге. Суу көтөрүлүп кетти да. Таганскийден Садовойго чыкканда, Павелецкий тарапты карап чыккан эле, бирөө турган экен, капотун ачып антифриз куюп аткан экен. Бечара, мынанын суусу көтөрүлүп кетиптир, кайнап кетиптир дедим эле. Аны карап туруп эле өзүмүнкүн карасам, суу көтөрүлүп атат. Тарс кондиционерди өчүрүп, айнекти ачтым. Суу азыр эми нормальный болуп калды. Бир ай мурун эле жуудуртканмын радиатордучу, бир ай болду эле жуудуртканыма. Эмне болду, билбейм да. Мен өткөндөн бери эки үч видеороликте айтып атам. Вавилова, строение 5, Вавилова, дом 5, строение 5. Ошол жерде кондиционер жуйт, ошол радиатор жуйт. Ошол жерге барам эми. Анан бунун экинчи точкасы бар, Авиаторов 13, строение 16да. Азыр чогуу барабыз эми, кандай болот, эмне болот, чындап ошо радиатордон анча жууган эмеспи, көрөбүз. Бирок күн катуу ысып атат, айнек жаап турайын, шум болуп атат. Садовойдон азыр эле дагы бирөөнү көрдүм, ал да капотун ачып алып турат. Күн катуу ысып атат, без кондиционер никак да работать, иштеш өтө кыйын да. Вавилова 5, строение 5ке барабыз. Радиатор машинаны көрсөтөйүнчү, эмнеге ондой болду. Болсо радиатор жуудурабыз, кеттик анда. Бүгүнкү иш дагы өлдү. Эң жаман нерсе ушул да, туугандар. Иштейм деп чыгасың, машинаң бузулганы ушул эң жаман да. Таксиде биринчиден убактың кетет, иштен каласың. Мейли эми, болуп турат эми, техника деп коет. Кечке маал чыгабыз эми, салкындап калганда. Пока машинаны оңдойлучу, кеттик. Мына клиент дагы кычаш, наркы беттен түшүп калса болот эле. Багайлангыча бир 20 мүнөт отурду, өзүнүн жанына өзү күйбөгөн экен. Мен терлеп баштап атам, тер чыгып атат. Айнек ачайынчы. Кеттик, ошол жака барып көрөбүз эми. Асман жылдыз болгондо, ай жаркырап толгондо, сага барам, сулуу кыз, саат 9-10дордо. Кара каштуу көзүңдөн, балдай ширин сөзүңдөн ашык болдум мен сага 14-15 жашымда. Кара каштуу көзүңдөн, балдай ширин сөзүңдөн ашык болдум мен сага 14-15 жашымда. Жылдызымсың, айдайым, сүйбөй кантип турайын сени? Жаным, көргөндө бактылуумун ар дайым. Мынаны карагыла, туугандар, мына жанагы учуп жүргөндөр да мынадан өткөн да, ошондо будан өтүп буяка чогулган. Меники кайнабай, кимдики кайнайт? Кайнаяпты, кайнаяпты дейсиз аке. Болсо мынадан койгом менчи, тордон койгонмун. Ушунда эмне кылабыз эми, жуйбузбу же алмаштырабызбы? Чөнтөккө карайбыз, аке, жуабыз, жуабыз, алмаштырабыз, алмаштырабыз. Алмаштыр дейт. Ошол, туугандар, жана айткандай эле, Вавилова 5, строение 5ке келдим, третий кольцевойдун боюндагы. Видеонун башына дагы коюп коемун. Шлагбаумдан киресиздер, киргенде каяка дейт, 21ге десеңиздер, сразу эле ушул жерге келесиздер. Картадан Вавилова 5, строение 5 десеңиздер, карта өзү ушул жерге чейин алып келет. Шлагбаумдан киргенде эле мына ворота 21ди көрөсүздөр, келе бересиздер. Мен эми радиаторду алмаштырам эми. Кичине утечкасы дагы бар дейт. Анан кийин арткы колодкам да чыйкылдап атат, мына ол жагычы, муну дагы алмашыш керек. Ошол ушундай кызматтар керек болсо, радиатор алмашыш керек болсо, радиатор сууңар кайнап аткан болсо, тиякта мойкасы бар, өздөрү чыгарып берет, жуудурат экенсиңер. Мотор, коробка алмашат, ходовой кылат экен, мотор кылат экен, коробка, мотор майларын да, баардыгын майларын алмашат. Майдын түрлөрү бар, туугандар. Электриктер дагы бар. Эки адреси бар: Вавилова 5, строение 5те, анан Авиаторов 13, строение 16да. Номерине чалып келе бересиздер. Нормально болуп калыптыр бирок. Ассалам алейкум. Мынаны жабыш керек да, туугандар. Мозги деп коет. Куп курук бойдон. Өзүңөр да ошо мойкадан өзүңөр кылсаңар боло берет. Ну, ошо мозгини жаап алышыңар керек. Бир пакет алып алсаңар. Ошондой. Кудай буюрса, машина бүттү, туугандар. Обедте келдим беле. Саат 9дан 21ден 21 дейт го. 9дан 20 өттү. 21 өттү. Машина бүттү, кудай буюрса. Чекчейди. Радиаторду башка койдум. Кичине утечкасы бар экен, тешигичи. Согуп аткан экен, башка коюп койдум бир жолу. Жуудук. Көрдүңөр, моторду кошо жууп берди. Усталар молодец бирок. Жакшы жаш балдар экен. Өтө жакшы калат экен, туугандар. Сууңар ушинтип кайнап аткан болсо, май алмашыш керек, мотор кылыш керек, ходовой кылыш керек. Эмне кызмат болсо машина кузовдон башка баардыгын кылат экен да. Келе бересиздер. Мынтип немелерин дагы, лампочкаларын дагы күйүп калды эле, лампочкалары дагы өзүндө бар экен. Запчасть бар экен, туугандар. Бардыгы элечи. Ошол эмне дейм, буларга рахмат айтам. Келе берин, эми саат 9дан 20 өттү. Кичине бир жарым саат дем алып алайлы. Бүгүнкү иш өлдү эми. Кудай буюрса, эртең иштейбиз. Эртең да болду. Түнү бир 2-3 чейин иштейбиз. Ночко өтөбүз эми. Күнү сотат го. Жарым сааттан ишке чыгабыз. Анан мына машина чыгып калып, бул машинаны көргөнү келдик. Канчага берет экен, сүйлөшөлү депчи. Саат 11ден 20 өтүп кетти. Мына Жигар экөөбүз машина көргөнү келдик. Жерден бир Оптима чыкты эле, Оптима көргөнү келсек. Эмне болду? Өрүп кактым, кыргы болду. Ошондой болду. Кичине начарыраак экен. Так, көрөлүчү, эртең сүйлөшөбүз го. Ушундай да. Эми чыгайын десең, бир иш чыгып калат, келе бересиң. Ошол бойдон кеч кирип кетет. Эми 1-2 саат иштейли эми. Бүгүн только минус болду. Плюс болгон жок. Плюс болгон жок. Азыр будан мурунку видео Оптима ошол эле. Анан Оптима болсо жазып койсоңор болот, туугандар, сатам деген тааныш билиш болсочу. Оптима издеп жүрөм. 2019 болсо жакшы болот. Мына кичине состояние кичине начарыраак экен, чапташ керек экен. Ошого нормально тааныш билиш сатам деген болсо, мына менин WhatsApp номерим. Мага жазып койсоңор болот, туугандар. Оптима алайын деп өзүмө издеп жүрөм. Эми ишке чыгабыз эми. 1-2 саат иштеп туруп анан жыйынтыктайбыз. Чарчап деле калдым, бүгүн иштейм деп аттым эле. Бүгүн кичинде болду, машина бузулуп, желание качты ишке. YouTube'га кирсем, мына машина туруптур да. Парвиз чыгарган экен. Келе калдым эле. 1-2 саат иштейли, Жигар. Жигиттин гүлү. Красавчик, иштебейм дейт. Мен иштейм, бала чака багыш керек, Сен го бойдоксуң. Үйдөн нан алып келесиң, суу алып келесиң деп турат. Ушундай, туугандар. Азыр 1-2 саат иштейбиз, кандай болот, сиздер менен чогуу беребиз дагы. Бир нерсе айтып берейин, туугандар. Жана машина бузулганга чейин иштебедимби? Так, көрүнбөйт экен, а? 2971 иштедим да. 5 заказ 2971. Бирок баланста 762 рубль турат. Мындай да турабы? Баланста 762 рубль турат. 500 рубль, 400 рубль наличка болгон, калганы карта болгон да. Ошондо 2500 баланста туруш керек эле. 1000 рубль бензин куйдум. Баланста 700 бир нерсе рубль турат да. Калганы жок да. Ушундай да, мисалы 3000 деп көрүнүп турат. Жок э. Жана 400 рубльга чай ичтим. Баланста 700 рубль турат. Жок. Азыр жок дегенде бир 2000 иштебесем болбойт да. Себеби бүгүнкү күн минуска кетти. Кечээ да иштеген эмесмин. Таксиде ушундай, туугандар. Күндө эле боло бербейт. Аренда болсо жакшы, мисалычы, мындай бузулган убакта барасың, оңдотосуң, машинанын ээси төлөйт. Мисалы, мына мен өзүмүкү, бүгүн өзүм радиатор алдым. Волгоградскийге бардым. ЖЖ автодон 3300гө радиатор алдым. Бул жакта уста акысы бар. Эмне алмак алдым дагы? Антифриз башка койдурдум. Булар дагы акча да. 3300гө, мисалы, айта берейин. 3300гө радиатор алдым, 600 рубль антифриз, Мына лампочканын бирөөсү күйүп калган эле, өткөндө ушуну койдурдум. Эми уста акысы бар, уста акысын айтпай эле коеюн. Ошондой, туугандар, бузулат машина, бул техника. Эми кечээ дагы алмаштыргам, алдыңкы колодкасын алмаштыргам, подшипнигин алмаштыргам. Дагы бир азыр 4 күн иштесем, май келет, май алмаштырам. 2800гө май алам, 500 рубль уста акы болот алмашып бергени, 600 рубльдук фильтр коем. Мен постоянно оригинал жакшысынан коем, авторустан алам. Ошондо почти 4000 акча кетип калат чай ичесин. Ошондой, плюсун ойлой бербеш керек, минусу бар. Оңдойсуң, бузулат, бузулса, бир күн убактың кетет. Мисалы, мына бүгүнкү мен бир күн убактым кетти, жок уже. Азыр иштебей деле кетип калсам боло берет, но иштеш керек. Биз деле эл катары эле мигрантпыз да. Биякта эртең лых этип квартплата кирет, 30 000 квартплата берем да. Мен однокомнатный квартира жашайм, 30 000 квартплата берем. Иштебесең болбойт. Памперс деген нерсе бар, туугандар. Центрге домой басып койдум, коэффициент жакшы жанып атат. Эми үйгө домой бастым, центрге берип калса, центрден бир жакшы заказ кармайынбы деп. Саат 11:30 болду. Жигер заказ бербей атат. Берип калса берет, болсо азыр домойдо өчүрүп таштап, ушул жерден иштей беребиз. 1-2 саат иштейли. А так буга чейинкиси ошол 2971 экен, эми 3000 да. Ошол минус жактары ушундай. Минус жагын айт, оңдогонун айт дейт. Мына оңдогонун көрсөтүп атам. Заказ күтөбүз, иштейбиз, туугандар. Болуп турат мындайчы, настроение болбош керек. Буюрса, эртең дагы иштейбиз. Бирок күндүз иштеш кыйын болуп атат ачыгы. Бүгүн 27 градустук болду. Көчөдө ошончо машинасы бузулганчы, көбүнкү суусу кайнаган, капотту кармап суу куюп атат же бир нерсе кылып атат. Мен эле эмес, көбүнүкү. Бүгүн автосервиске келдим, ошол жерде дагы жалаң ошол подписчиктер экен. Сенен көрүп келдим дегендер жүрөт. Төртөө келди, үчөө суу, радиатор жуудуртту. Кеттик. Сансыз үмүтүм үзүлбөй сүйүп барам, сага зар болуп жалындап күйүп барам. Айтчы, алтыным, сендейди кайдан табам? Айтчы, кайдан табам? Ай, мен күйүп барам. Мени кенебей кеттиң го таштап кадам. Башың башкага байланса, кантип жагам? Байлаган торуңа бактылуу кандай адам? Айла таппай барам мен. Чыгып туруп биринчи заказ таштадым, туугандар. Турдум, турдум, заказ бербейт. Домойду басыпчы, центр жака коюп калгыла деп. Жок, анан по делам ды ВДНХга бастым эле. Сокольники метрого берди. Акчасын көрө элекмин, канча болот экен деп карай элекмин. 31 минуттага 873 рубльга келипмин. Жаман эмес. По делам менен келдим эми. Бул жак нормальныйраак коэффициент жанатат да. Так, өчүрөбүз, жандырып коебуз. Бул жетимиш дагы подъездге чейин алып келдир да. Мына подъездден түшүп калды. Зор кылып атат да машиначы, жөн кетип калбайт. Эми мындан карагыла, машина тизилип турат ал жакта. Алды менен чыксам мейли, азыр арка менен мен бир 300 метр жылам да. Дом узун экен. Так деп, 12:30 болуп калды. Ишти улантып коелу. Эми кеттик, туугандар. Анан айтып коеюнчу, документ боюнча, туугандар. Деп жазып туруп, мына алып эле коеюнчу. Хорошо, каяка барат экен эле? 1,85 менен берди, эки менен берип атат. Азыркы эле заказ го бул. Эки менен бергени мынантип туруп Щелковскийге барат экен. 1,99 менен берип атат. Бул эмне кайра кайра түшүп атат? Ала берейинчи мен. Отмена кыла берип түшүп кетти. 1,85 менен берген нормальный барат экен эле да. Так, эми аркага чыгам эми. Ана келип калды. Тандап тандап алган заказым көрсөтөйүнбү? Ооба, мен да кылыктанам да, жөн эле ала бербейинби десеңер. А Жигер яман сүйлөдү го, секирээк сүйлөчү, сүйлөп атам мына. Мына телефон экраны эмне болуп калды? О, мына башка сөз. 6дан 2 заказ пропустить эттим. Биринчи заказ Озерная дейт, эмне барган экен, нормальный заказ экен эле. Экинчиси жаман эмес эле, 2 менен. А меники мынаны карагыла, эң кызык жери: поселок Здравница дейт. Бул анау Мытышынын баш жагы де, Пирогово жак. 29 минутта дейт, 27 километр. Ал жактан азыр мен өзүм сөгүп коюп, музыканы каңкылдатып алып, пустой келем да. Жөн эле ала бербейинби? Биринчи берген 1,85 менен бергенде болот. Ушинтип өзүмө өзүм алганда, ушинтип өзүмө өзүм сөгүнүп, сүйүнөм, бир нерсе болуп, короче, ошондой эле. Жок, корпоративный заказдар экен да. Мына бул Третий кольцевойдун боюнда Ашан бар го, ошол экен. Анан да клиентим келип атат, туугандар. Келе бер, эже, күтүп алам, барча сөгүп барам сени. Кеттик. Ана чыкты. Ошондой да. Здравствуйте. Шуулдаган бойдон учуп эле келдим го. 28-29 минутада 1229га дагы сам көрүнөт экен. А нормально келип койдум а 1229га, базар жок. Эми бул жерден эмне кылабыз? Пайжаламды басабыз да, центрди карап туруп дагы кылабыз. Дагы Мытищиде жанып атыптыр, Мытищиде дагы туруп, мына жерге басып коеюн, секин Мытышыга айдай берейин. 44 минутта дейт. Мытышыга берсе берди, болбосо вызылдаган бойдон түшүп кетейинчи, учкан куштай. 12ден кийин азыркы заказым канча акча калды? 920 калыптыр. Балансым 2256 дейт. Жаман эмес, жакшы, кудайга шүгүр. Кеттик, туугандар, кеттик. Анда секин Москвага вызылдайын. Уйкум келбей атат, кудайга шүгүр. Уйкум келсе кетип калам деп ойлодум да, жаначы бир заказ таштай берейин, уйкум келсе деп туруп кетип калыш керек, рисковать этпей эле коюш керек да. Анан көрө эртең иштеш керек. Уйкум келбей атат, нормально. Просто күндүз иштегим келбей калды бүгүн, күн ысыганданчы. Бир жума ысыйт дейт го. Эртең обедтен кийин кечирээк чыгайынчы, уйкуну бышырып. Бүгүн кичине кечирээк барсам, эртең кечирээк чыгам. Түн иштейличи, коэффициент нормально жанып атат түндөсү, күндүзү жок. 70, 80, 90. Кеттик, туугандар. Мына Яндекс анча эмес экен. Же бүгүн менин күнүм эмеспи, эмне болду? Мытышага келдим, заказ бербеди. 2-3 мүнөт турдум. ВДНХга пустой түшүп бардым, урган бойдон Яндексти өчүрүпчү. Эми ошол жактан нормальный коэффициент менен заказ алам деп туруп, 1,54 менен заказ берди, алдым. Эми экинчи адресим көрүнбөйт да. Клиент квартир на местен бассам, кайра Мытыш тарап экен го. Ё-моё, эми баягы оплата карта экен, карта менен экен. Отмена кыла берейин десем, нараракта туруп тур да клиентчи, бир кыз менен бир бала. Кызды салды, бала калды. 28 минутада келдим 881ге. Мытышынын мындай башка жагы, баш жагыраагы да булчу. Болот, бар, үйүңө кете бер деген окшойт бул. Центрге пайжаламды басам дагы, кайра ылдыйга түшүп кетем, эмне кылам? Болсо кете берем, саат канча болуп калды? Саат 2ден 14 өтүп калды. Болот, иштеп эле кой, бар, үйүңө жата албапсың да деп атасыңарбы? Мен каяктан билейин? Билгенде албайт элем да мен. Билбеген үчүн алдым да, иштейин деп. Азыр бул жактан эми кайра азыр. Газ жок да, Подмосковье бул жакчы, область. Ушундай грипп болуп калыптым, тамагым да кырылып атат, мурдум бүтүп. Кеттик анда. Азыр ылдыйраак түшүп барайын. Болсо секин үйгө кете берем, туугандар. Азыр мына жолду көрсөтөм го. Эч нерсе жок. Жол тегизи. Полосалар жанып турат. Прям сонун көрүнөт экен. Жолду көрсөтөм азыр. Мына жолду карасаңар тегиз, а. Фарым нормально алабы экен, а мен, а же эч ким жок, жакшы көрүнүп атабы? Фар дерзкий экен бирок, а. Нормально. Нормально, жигер, нормально. Ушулубайын, ой, билсеңчи жаным. Саргайды го үмүттөр жалбырактай, өртүдө айланып төрт мезгил кусалыктай. Жеңилдиби көп күндөр убакытка, сени таппай, сени таппай. Таң атайын деп калды, туугандар. Үйгө картаны жандырсам канча көрсөттү? 20 мүнөт көрсөттү эле, да, 20 мүнөт көрсөттү. Азыр жандырдым. Үйгө айдадым, туугандар. МКАДка жетейин деп калдым да, албады. Заказ бербеди. Азыр нараараак түшүп заказ алсам, дагы мени чыгарып бир жаккачы. Эркекче чыгарып эди да. Анан кийин дагы мен сүйлөнүп баштайм. Анан көрө тынч эле үйгө кетип калайын, 20 мүнөттө жетет экен. 2:27 өттү, туугандар. Число 15-ине өттү. Көрдүңүздөр, бүгүн ушундай болду. Машина бузулду. Ал жака бардым, запчасть алып келдим, оңдоттум. Машина көргөнү бардым. Ишке чыксам чыга берди. Эптеп түшсөм кайра берди. Эртең иштейсем, эртең кечирээк чыгам го дейм. Кудай буюрса. Анан туруп мына жерден МКАДка чыгып кетебиз. Ошол, туугандар, эгер бизди биринчи жолу көрүп жаткан болсоңуздар, каналга каттала элек болсоңуздар, катталып, лайктан басып, колдоо иретинде бирден лайк басып койгула, э. Силерден поддержка күндөн күнгө көбөйүп атабыз, Кудайга шүгүр. Автосервиске барсам да 3-4 жүрөт, ассаламу алейкум деп сурашып, сенен көрүп келдим деди. Сүйүнүп калдым. Сүйүнүп калат экенсиң да, эмне жаман экен. Оба! Оба! Ошол, туугандар, кийинки видеолордон жолукканча аман болуңуздар. Жакшылыкта, тынччылыкта эле жолугайлы, көрүшөйлү. Заманыбыз тынч болсун, э. Ассаламу алейкум, аман болуңуздар.